жүректегі ишеним дағы нұрланған бекем чаштан татып тартып чейін денеден шыққан амалдар құранда айтылғандай пайғамбар саллаллаху алейхи васалам түшүндүрүп берип көрсөткөндөй толық болсын. себеп дегенде дене біз көтеріп жүрген дене ұшыл бейішке барады құдай сақтасын же болбосо ушул дозокко барады да басқа дене емес та ушул тіл біз сөйлеп жатқан тил башыбыздагы мынакей оозубуздун ичинде бизде тил ушул бейишке алып барат же ушул дозокко алып барат башка эмес башка эмес ушул алкым жеп аткан алкымы адал өтүп атабы арам өтүп атабы уурдап жеп атабызбы мээнет кылып жеп атабызбы же болбосо адал алла таала айткан жаныбарларды жеп атабызбы же алла таала арам кылган чочко итти жеп атабызбы каш кулакты Yoshuzu hiç otkan uzdan su hiç ota uzma, şu arak hiç ota uzma. Alkımdan niye ötüttün? Adamdın denesindeki amaldar, şu denesinde ne gamal? Uşlar on olsa Allah Subhanahu wa Taala özünün kudretimini, yaşo veri çözü, ölüm veri çözü, yaşo onu da uçu dağı, buz özü, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste bizge yürütken, bunda da vaytkan, Allahümme inni as'aluka я алла мен сенден таза пакиза жашоо сураймын дейт пайгамбарыбыз сурап атат биз алладан таза пакиза жаша сурашыбыз керек екен. бактылуу өлүм сураш керек экен эртеби кеч бир дагы адам калбайт баарыбыз эле өлөбүз баардык адам өлөт бирок кээ бир бактылуу кээ бақтысыз бактысыз керек муну да сұрай турган екен. таза жашоо деген азыр кындай кыжалатсыз жашоо бере сураш керек алла тааладан жөнөкөй жашоо алланын акысын берген пайгамбарыбыздын акысын берген адамдардын акысын берген жашоо укуктарды берген жакшылык қылған жашоо Қырсықтан, бөөдө бәле кырсыктардан баардыгынан узак болгон жашоо жакшы өлүм пайгамбарыбыз айткан қандай жашасаңар ошондой өлөсүңөр қандай өлсөңөр ошондой тирилесиңер деген ошон үчүн иман менен жашайлы Иман менен жакшы амалдар менен жашайлы жакшы амалдар кайсы биринчи тилдин амалдары тилибиз туура сүйлөсүн курани каримде бактылуу эркек менен бактылуу аялдардын сыпаттарын алла таала эсептеп айтып мындай деген ва садиқат чынчыл эркектер чынчыл аялдар деген ә, садыкат чынчыл аялдар тилинде дагы чын амалында дагы ниетінде дагы чын мынакей бактылуу аялдар бактылуу аялдардын белгиси төртөө дейт ә, тили таттуу болсун тилинде чын сүйлөсүн эң биринчи тил ушул тилден уу чыкпасын бирөөнү каргышы бирөөнү каргай турган биро алдай тұрған алла тағаланың тағдырына наразы бола тұрған дүниені мақтай тұрған жоқ жоқ. жоқ жоқ тірі даамдуу татты болсун мейли күйөөсүнөбү ата энесинеби бала чакасынабы сүйлөгөндө эң чырайлуу ең кооз ең жұмшақ ушундай бир алла субхана таала айтқан мындай кереметті жағымды жылуу сөз сүйлөгөндү жакшы амал экен құранда алла тағала айтады адамдарга чырайлуу сөз сүйлөгүлөалла таала муса пайгамбар менен харум пайгамбарды ферауынга жөнөткөндө экөөнө жолдомо айтқан. силер экөөң барып фераун залымға жумшак сөз сүйлөгүлө Мүмкін, насаат кабыл мүмкін Мүмкін, алла тағаладан қорқып таштап адам болып қалар деген демек жұмшақ сөйлесе адам насаат да қабыл алу тез болот экен да мынакей жақсы сөз жылы сөз жұмшақ сөз шырайлы сөз адамды алла тағалам тіл берді тіл бұл небат тіл бұл аманат ошон үчүн эң биринчи бү тилибиздин амалын оңдойлу урматтуу эне эже карындаштар биздин тилибизден зикир биздин тилибизден куран пайгамбарыбыз айткан калиматун садака жакшы сөз садаканын сообу берилет деген жакшы сөз жыланды ийинен чыгарат дейт кыргыздар үйдүн бактылуулуктун жакшы сөз өтө чоң орду бар аялы менен күйөөсү ажырашпасын үйдөгүлөр ынтымак жашасын үй бүлө институтун бекемдей турган жакшы сөз болот талкалай турган дагы тил болот тил талкалайт талакты ким кайсы талак деген сөз каяктан чыкты тилден чыгып атпайбы каргаган алдаган каяктан чыгып атат тилден чыгып атат ширк сөзү куфур сөзү каяктан чыгып атат тилден чыгып атат ошон үчүн иншаалла эң биринчи биздин тилибиздин алхамдулилля сүйлөө маданияты бактылуулук бактылуу аялдың белгісі төртөө бірінші тілі таттуу болсун тілі альхамдулилля туура сөз сүйлөсүн көзүндө уят болсун көзүндө уят болсун жүрөгүндө жакшы иштерди амалдарды кылганга сооп иштерди кылганга умтулуу болсун колу жумуш менен алек болсун дй сөзі көзінде ұят болсын болсун ұяттылық өзі өзү каерде гана болбосун бул жакшылык экен да уятсыздык ғана ғана болбосун жамандық екен да қай жерде болса аны кооздойт қай жерде болса аны айыптап жаман кылып коет пайгамбар саллаллаху алейхи васалам уяттуулук ыймандын маанилүү бір бөлігі деген Бақтылы аялдар уяттуу аялдар абийирин сақтаған, намысын сақтаған, Uyattı o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayetken, ''İzâ fâtetkâl hayâ if'al mâ şe'l'' Kaçan senin uyattı oluk kete turgan olsa, iyi mi kağılağanın gülü ver. kete turgan olsa, kağılağanın gülü ver. Kitapta öyle, erkekte uyattın bolusu cakşı, ayalda uyattın bolusu cakşırak. Bizim dinimiz uyattı oluktuğun üstündeyken, Cönüköylüktün üstündeyken, бактылуулук уяттуулукта жөнөкөйлүктө экен альхамдулилла текеберликте уятсыздыкта эмес экен ошон үчүн көзүндө уят болсун көзүндө уят болсун ошон үчүн алла таалам зынаны арам кылган аллах субханала таалаз зына кылуу тиякта турсун зынага жакындабагыла де зынага жакындата турган музыка окшогондордон кулагыңарды таза кармагыла деген андайлардан жакындабагыла деді альхамдулиллях ислам дини тазалыктын абийирдүү ушундай дин жүрөктө сооп иштерди кылган умтулуу болсун дейт жүрөгүбүздү туугандар эң биринчи ля иллаха иллалла мухаммаду расулуллах ишеним менен толтурайлы ля илаха иллалла бир алладан баардык нерсе болот жалғыз алла бардық маклоксуз барлық нәрсені кыла алады барлық жаралған алла тағаланың қалаусыз еш нәрсе кыла алмайды ишенимдердин өзгерісі пайғамбарымыз мухаммад алейхисалам жолында ғана бактылуулук пайгамбар жолын таштауда бақтысыздық деген жүрөгүбүздө ишеним болсын. жүрөгүбүзгө бекем ишеним болсын, алла мені жоқтан бар қылды менин бактым алланың қолында ырыскым алланың қолында өлімім алланың қолында жашоом алланың қолында Ahiretim Allah'ın kolunda. Bir işim Allah'ın kolunda. Allah Teala'nın kolunda. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Allah Teala'nın kolunda var nese. Bi yedihil hayr. Yaxşılıqdın vardı <laughs> Allah Teala'nın kolunda. Şunun için inşallah ona ki soğuktu iş kılığanğa umtulu Allah Subhanahu ve Teala bizge nurlu amallar da vergen. Namaz verge, Zikir vergen. Kur'an verge. дуа берген қайырымдылық берген жөнекөйлік берген илағандық сүннөт берді бізге алла субханала таала р айтатэгерде силер пайгамбарыңардын сүннөтүн таштасаңар сөзсіз адасасыңар пайгамбарбыздын сүннөтүн кармайлы жүрегіңізде ишеним туура болсын мен пайгамбардын сүннөтүн қармап жашансам алла таалам акчасыз бактылуу кылат чырайсыз бактылуу болады көп өмір көп жашоосуз алла тааланы бактылуу кылат байлыгысыз бийлигисиз алла таалам перзентсиз алла субханала таала бактылуу кылат жараткан аллах субханаа таала эгерде пайгамбарбыз сүннөтүндө болсок пайгамбарбыз сүннөтүндө хидаят толтурулган нур толтурулган алла тааланын ыраазычылыгы толтурулган уламалар айтышкан пайгамбарыбыздын сүннөтү бул дүйнөдө нух пайгамбардын кемеси деген нух пайгамбардын кемесіне кім шыққан болса ошол құтқарылды шықпай калгандардын баардыгы чөгүп жоқ болған кудду ушундай бұл дүниеде пайгамбарбыз сүннөтүн бекем қармаған ошол дүйнө акыреттин бактысыздыгынан кутулат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи сүннетін таштаган ал туғандар кутула албайт ошон үчүн урматтуу энелер эже карындаштар келиңиздер колубуз алек болсун эмне менен алек болсун адал мээнет менен алек колубуз алек болсын таспи кармаган менен кітеп оқыған менен құран ашқан менен аллаға колубузду көтөрүү менен колубуз сажда кылсын колубуз оң колубуз садақа берген сол колубуз көрбөсүн таразадан алдабасын ушул кол арамга барбасын уурдабасын бирөөнүн буюмун уурдабасын ушул кол жамандык кылбасын қолдың амалы жазылат тілдің амалы жазылат кулактын амалы жазылат алкымдыкы жазылат ой пут қол! баардыгы жазылат кыямат күнү аллах субханала таала өзү окуттурат өзү китепти берет өзүбүздү күбө кылатоку китебиңди сага өмүр бердик мынакей балағаттан толуп ажалға чейин амалдарыңды жаздырттың түні күндүзү сапарда үйде көшеде әр учурларда қайғыда дагы курсанчылыкта дагы тойда дагы өлүмдө дагы баардыгына жаздырттың ошону оку бүгүн өзүңө жетиштүү эсептегенге өзүң жетиштүүсүңй кандай болгондо урматтуу энелер алла субхана таала бактылуу аялдардын сыпаттарын алла таала айтатыймандуу аялдар алла таалага баш ийген аялдар мусулман аялдар Иманду аялдар қандай биздин аялдарда эң биринчи жүрөгүндөгү Иман, аллага болгон ишеним туура болсун алла жаратты өзі буйрук берет өзі башкарат өзі шыпаа берет баардык нерсе алла тааланын колунда алладан жакшылыкты сурайлы жамандыктардын эшигин бизге жапсын жамандыктарды таштайлы күнөөнүн баардыгын таштайлы чоңун дагы кичинесин алып жүрбөйлү бұл чок кичинекей чок менен чоң чоктун эч кандай айырмасы жок бул чаян кичинекей чаян менен чоң чаяндын эч кандай айырмасы жок билесиз да кичинекей чаян мүмкүн азыраак акырыныраак уусу кичинерээк болушу мүмкүн бирок экөө тең чаян чоқ бир аз жерди күйгүзүшү мүмкүн чоң чоқ баардык жерди күйгүзүшү мүмкүн бирок чоң күнө менен кичине күнөөнүн мисалы аалымдар ушундай андыктан күнөөлөрдү таштайлы күнөө жакшылыкка алып барбайт тилибиз гыйбат кылбасын ғибат деген ұшақ ушак зина пайгамбарыбыз айтқан ғибаттың күнәсі зынадан да қатырақ деген зынадан да қатырақ ошон үчүн иншаалла карап аялдардың аялдардын бирөөнү да еркектерді да аялдарды дагы аркасынан ушактабайлы айыбын айтпайлы айыбын біліп қалсақ айыбын жашырайлы ушунчалык эле айтқыңыз келсе е алла хидаят бер деп қойыңыз аллах хидаят берсін деп қойыңыз болды бұл кыйбат өте чоң күнә адамдын өліп қалған адамдын етін жеген барабар өліп қалған адамдын етін жеген барабар пайғамбарымыз алла тағала құранда үкім берген бири бириңерди кыйбат кылбагыла аллах айтып атат бір туған мусулмандын өліп қалған етін жақсы көресің ғой жиркенесиңер ғой дейт мына гыйбат қанша чоң бирөөгө жала жаппайлы жалған жала жаппайлы біреу чагымчылык кылбайлы экөөнүн ортасына от салбайлы кабырдын көп азабы заарадан сактанбагандык жана чагымчылык деген пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам хадиси ошон үчүн заарадан сактангыла кийимге денеге тийбесин деп аткан сөзі сөз жуғыла тазалангыла деп будан кабырдын азабы көп екен екіншісі чагымчы чагымчыл бұл мусулман екі мусулман екі еркекті екі аялды екі қошнаны ерді қатынды ата баланы ажыратып қояды Бұға жаман сөз буга жаман сөз айтып атыпчы бұлардан сактанайлы биз сактанайлы сактанайлы мусулман аялдар алла тағала мақтағаны қайсы мусулман аялдар алхамдуилах намазы бар орозосу бар зекеті бар ақшасы бар болса байлығы болса альхамдулиллах өмүрүндө бір жол ажылығы бар ажылығы бар қонитат қонитат аллаға мойын сунган алладан аллаға мойын моюн хашиат алладан қорққан мутасаддиқат садақа берген аялдар колу ашық аялдар пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айша энебизге айткан айша өзүңдүн жаныңды құтқар дозоктун отынан жарты құрбаны садақа беріп болсун да эгерде жарты құрманы таппасаң садака бергенге анда жакшы сөз менен жакшы сөз айтып болсун баягы айша өзге дагы айтканы баардык мусулмандар эркек аялдарга кошо айтканы барсадака берип тургула мейли азыр бул жерде бизде курма жок болсо да бізде, оқпасыла, картошкадан садака берсеңиздер буудайданбы өрүктөнбү алмаданбы нанбы Имне болса да біраз болса садақа беріп садака керек екен адам баласы ерте қиямат күні өзінің садақасының көлөкөсүнө жараша жай табат қанша да канча садакаңыз болсо ошого жараша сізге көлөкө берилет адам баласы мұсылман мұсылман садақасының көлөкөсүндө болады дейт садақа берген бул өтө алла таасирлүү амал алымдар айтышат көз тигенді қайтаруға сыйкырды қайтаруға түшкөн балени түшө элек балени кайтарууга садақадан өткөн таасирлүү амал жок дейт да ошон үчүн иншаалла садақа берип алла айтат садақа берип турган эркектер садақа кайрымдуулук кылып турган аялдар дейт пайгамбар саллаллаху алейхи васалам бир жолу мираждан келди да миражга чыгып келгенден кийин я ниса аялдардын жамаатын топтоп о аялдарын жамааты тасадака садақа қыл тургула сілер. дозоктон кө, көп көпчілігі аялдар екен ұшақтан жактан Енелері энелерибиз сурады о алланын элчиси емне себептен дозокто аялдар көрі өкен. десе Пайғамар саллаллаху алейхи васалам берді. берди эмне сілер көп қарғайты экенсиңер Екіншісі күйөөлөрүңөргө шүгүрсүз экенсиңер таап келгеніне мээнет қылып қиналып келгеніне ошоға барына шүгүр қылбай дағы ушундай бір наалып ылдый өйдө шүгүрсүздүк қылып коет экенсиңе өмүр бою бир жакшылык көп жакшылыкты көрдү бір жолу жақсылық болбой қалса мен сенен жақсылық көрген эмесмин тақыр көрген эмесмин деп айта бересиңер көп каргайт экенсиңер деди ошентүн пайгамбарыбыз айтты ай өзүңөргө тескери дуба кылбагыла мал мүлкүңөргө бала чакаңарга тескери дуба кылбагыла өзүңөрдү каргабагыла балдарыңарды каргабагыла балдарыңарды каргабагыла мал мүлк байлыгыңарды да каргабагыла мейли атыңар болобу эшегиңер болобу машинеңер болобу үйүңөр болобу сарайыңар болобу вообще каргабагыла Қарғыш жаман екен, Қарғыштың чыныгы мааниси алланы райымынан үзілсін деген сөз да баардык жакшылыктан құрғалсын деген сөз ушунун қарғыш. каргыш деп қойды да наанат деген өте жаман mm -hmm. сөз да бул ошон үчүн иншаалла карап туруп эркектер сөккөндү таштасын аялдар каргаганды таштасын кээ бир аялдарда адаттанып калган эки сөздүн бирөөсүндө атайлап деле эмес бирок тилинен чыгып кете берет да жок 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 кээ бир эркекте адаттанып калган атайлап эмес сөз эки сөздү улаганга уяттуу сөз кошуш керек да жаман адат бул ар бир сөздө жазылат

Peygamberimiz Resulü bunda iki söz var ekende. de. Hafifatan ala lisan tilgaya vay eken iki söz. Habibatan ila rahman Allah'a öte süküm deken. Sakilatan fil mizan tarazada öte salmak deken. subhanallah ve bihamdihi Subhanallahi azim. Buna sözde ayıtaylı mı? Kargıştın orduna, sökkündün orduna, Жалған сөйлегендің ордына, дүниені мактагандын ордына. Тілге жеңил мээримдүү райымды Аллаға сүйкімді. таразада өте салмактуу Екі сөз ва субханалла пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаллам айтат Кім ла иллаха иллалах ихлас менен айтса бейишке кирет деді. калиманын ихласы эмне деди эле ихласы баардык арам нерселерден арам іштерден токтотсо бул калиманын ихласы зикир қылған адам ертеге бойдан кіріп кетеді кирип кетет адам. мұсылманның ақысын акысын мұсылманның ақысы көп. Құх! Адам баласын алла тағаланың алдында қадыр барқы заты менен улут уруусу менен ата тегі менен емес, сыпаты менен тақуа деген сыпат бар Қайсы еркек, Қайсы аял такба болса. алла өзінің кудурети менен аны бактылуу кылат оңынан шығарады ырысқысын ойлы оған жерден жеткирет анын бақтысын ачат жолын ачат көкүрөгүн жүрегін ачат ырысқысын ачат хидаятын ачат бейиштин эшигин ачат ага алла субханала таала

Kaysi ayal beş vakit namazını okusa, Ramazan ayda orazasını tutsa, Avirin uyat düzeri saktasa, Güyösünü başı ise, Beyiştin bardık eşitleri açık, Kaysınızdan kalasa girsin. 8 Sekiz eşik açık. Gebir rivayetlerde sekiz eşik deyip gelin. Kaysı tört amallı kılsa. Namazı var mı? Var. Namazı var, ayaldın, uyatı var. Güneyden saktanusu var. Allah'dan korkusu var. саждасы бар рүкүсі бар Аллаға тілеген тілегі бар салаваты бар құраны бар зікірі бар дуасы бар намазшы, жөнөкөй ибадат емес та комплекстиү да баардык периштелердин ибадаттардын жыйнагы да кейбір бир алла таала жаратқаннан бері саждада экени ушул күнгө чейин саждада кейбірлері рүкүде кейбірлері қиямда кейбірлері Bizi namazda karasanız Allahu Akbar. Kedi kıyam, gede secde, gede rükû, gede kâda, gede zikir, gede Kur'an, gede amin, gede salavat, gede tahiyyat, gede tesbih, gede tekbir. Kandayı degen. Kerim etti. Bağırdık ibadatlarda özne kamtıgan. Bağırdık şuna cami ibadat namazdı veriyordu. İnne salatatan tenhanir fahşai vel munkar. чындыгында намаз абийирсиз иштерден уятсыз иштерден күнөө кылмыштуулуктун баардыгынан токтотот бирок намаз намаздай болсо жандуу болсо ошон үчүн урматтуу мусулман бир туугандар энелер биз намазга бекем болойлу намазга бекем бололу биздин үйүбүздө намаздын жарыктыгы болсун намаздын нуру болсун биздин үйүбүздө мейли буюмдар андай эле баалуу болбосун нерселер төшөктөр аллах субханала таала бактылуулукту ал жака койгон эмес алтынга күмүшкө алла таалам долларга сомго койгон эмес алла таалам альхамдулиллах амалга койгон үйдө намаз болсо алхамдуилла ошон үчүн иншааллах курани каримди окуу болсун үйдө таалим болсун үйдө таалим куранды окуган үй болсун биздин үйүбүздө куран окулуп турсун сөзсүз эле үйдөн бирөө өлгөндө куран окулбай Tiryugezde okuz. Kur'an tiryuları kaç gün? Tiryuları kaç gün? Ölüklere kaç gün emez. Ölüklere kaç gün? Ölüklere kaç gün? Bağır al. Talaşsız al meyli. Bir o, tiryuları kaç Kur'an. Cürektü tazalaş için kaç Allah-u Teala Kur'an'da şifa de vaydı. Kur'an'da rahim doluk de vaydı. Kur'an'da hidayat, toracı oldu görsetücü de vaydı. Kur'an adamda on doyt. Özgürtü öt adamda. Bütkül dünya biri gibi Kur'an'da özgürtü alı vaydı. құран өзі бардығын өзгөртөп алат баардыгын Бір аят жашооңузду өзгертіп коет арам жашоодон шығарып жыртқыш жашоудан шайтандық жашоодон уятсыз жылаңаштық абийирсиз күнөө қараңғылық жашоодон шығарып қояды құранның бир аяты жүрөккө келе тұрған болса жүректен орун ала турган болсо касиеттүү куран керемети керемети түгөнгүс Kur'an benim kim söylüyorsa çın söylüyor. Çeçim çıkarsa, adaleti çeçim çıkaran. Kur'an-ı Kerim benim. Allah hak var. Kim Kur'an'a çakırsa, al sözsüz sırat-ı müstakim, tüz yolu çakırgan olat. Kur'an, Allah'ın ulu, akırkı, ıyık, kerim etti kütevi. karşı, bugün erkekler de, da Kur'an okuyor. Kur'an okuşmayın. Karanız, kul avdu bir Rabbil kul avdu bir Rabbil nas, ihlas. Üç sürü ha. İhlas sürüsü, falak sürüsü, nas sürüsü. ушуларды муазатан же болбосо деп коет ушул үч сүрөгө адам ушунчалык муктаж жеген тамагынан ичкен тамагынан дагы муктаж эмне үчүн буда өтө чоң напстин көрө албастын кара дубанын жакшы угуп алыңыз жаралгандын жамандыгынан караңгылыктын жамандыгын баардыгынан сактоо бар көзгө көрүнгөн көрүнбөгөн душман көзгө көрүнгөн көрүнбөгөн зыяндардын баардыгынан сактоо бар ошон үчүн аалымдар айтышкан буга адам ушунчалык муктаж кандай тамакка сууга муктажсың го андан да көбүрөөк муктажсың ушуга ихласка фалакка наска тамактан дагы тамак ичкенде чай ичкенде кийимге канча жолу муктаждыгың бар андан да буга муктажсың куран окуйлу биз курандын чөйрөсүн кылайлы биздин үйүбүздө алхамдулиллях гыйбаттын чөйрөсү эмес ушактын күнөөнүкү эмес дозокко бара турган адамдар эмес биздин үйдөгүлөр бейишке бара тургандар биздин үйдө куран окулсун күн сайын куран окулуп курандын маанилерие ой жүргүзөйлү фатихада алла эмне деп атат кудайга шүгүр кыргызча бүгүн котормолору бар чечмелөөлөрү бар куран үйдө курандын таалими болсун арабча дагы туура окуйлу маанисине даы ой жүргүзөйлү ага амал кылганга аракет кылайлы пайгамбарыбыздын өмүр баяны пайғамбарымызбен жақындан жакындан пайғамбарымыз пайгамбарыбыз ким суроо койбойсузбу пайгамбарыбыз ким аллаху акбар пайгамбарыбыз адамзатты адамзаттың мырзасы адам заттын мырзасы Қалай калктын ең улуусу Екі дүниенің таажы баардык адамзаттың ең билимдүүсү Ең данышманы. Ең ырайымдуусу Ең жомарт. En batırı, adam zattın en batırı Muhammed Rasulullah. kan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ehsenen nâz, ecveden nâz, eşce'en nâz Adam zattın en sulusu Muhammed Rasulullah. Adam zattın en imandosu en borgeri Muhammed Rasulullah. Uşunday bilimdü, uşunday danışman, uşunday taza, Bunun arkasından cürveyen kayaktan mı? Kimin arkasından? Batışın arkasından mı? чыгыштын аркасынан біз пайгамбарыбызды ээрчили пайғамбарымызды сүйөлү пайғамбарымыз арқасынан қарап түз дөнөлү пайгамбарыбызга окшошойлу пайғамбарымыз аял қандай болуш керек деді қайсы киімдерді кийиш керек кайсы кийимди кийсе болбойт еркектің киімін кийген аял аялдын кийимин кийген алланың алланын барлық жаралғанның жаралгандын болсын деді е алла таалам жаратты эркекти еркектей қылып аялды аялдай кылп назиктиги балдарды тарбиялаганга өзгеше сыпат берді. аулиялыкка даражаға жеткенге аялдарга алла таалам өзгөчө берді. берди адам аулия болбойт экенда аялдарга берді берді алла таалам жумшактык берді. қағы қопол орой аулия боло албайт пайгамбарб саллаллаху алейхи айша энебизге айтты айша бир жолу келип жөөттөр келді дағы, пайгамбарыбызга ассаламу алейкум дегендин ордуна ассаламу алейкум ассаму дегені өлім деген сөз Өлім болсын сага деп келді да алар пайгамбарыбыз не деп берді? Өзің өзүңөргө деп өле қойды. айша энебиз ачуусу келип кетти айтты Сілерге алланын алаты болсын Алланың азабы болсын деп пайгамбарыбыз айша энебизге айтты айша айша тіліңді тарт деді. Өзіңді қарма деді. жумшак бол деді. Қара. алла жумшак алла жумшак баардык іште жумшактыкты жакшы көрөт деді. айша өз айтты я расулла уккан жоксузбу сізге эмне деп атышат бұлар» деді. пайгамбарыбыз айтты сен ұққан уккан жоксуңбу мен аларга эмне деп жооп бергенимди деди кара бираятта келет алардын мага айтқаны кабыл болбойт менің аларга айтқаным кабыл болот деп қойды да қараңыз бізге айша энебиз хадиша энебиз фатима энебиз үлгі урматтуу эне эже демек өзгөчө аялдардың үч жоопкерчилиги бар мен сөзүмдү кичине жиынтықтап мына суроолор көп екен сұрақ өткүчөктү ушул менен айтып кетейин үч жоопкерчилик естен чыгарбайы биринчи ар бир аял ене эне болобу келин болобу кайнене болобу шыға чыкканбы чыга элекпи эжеби карындашпы айырмасы жоқ әрбір аял өзінің затынан такыба болушылығы бұл бі бірінші жауапкершілік күнөөлөрдөн сақтанып, Аллаға баш Әрбір аял өзінің ушул чачынан таштап тартып тырмағына чейин бардығын, алла тағаланың буйругуна пайгамбарыбыз сүннөтүнө алып келүү биринчи милдет биринчи жоопкерчилик бул башканы кое туруңуз ар кимдин сандыгы өзүнчө кабыр амалдын сандыгы угуп алыңыз тараза атаңыздыкы өзүнчө апаңыздыкы өзүнчө күйөөңүздүкү өзүнчө уул балаңыздыкы уулуңуздуку өзүнчө кызыңыздыкы өзүнчө сиздики өзүнчө болот таразаңыз дагы кабырыңыз дагы эсебиңиз дагы эч ким эч кимге жардам бербейт эртең ә эч ким эч кимге жардам бере албайт эртең ошон үчүн ар бир аял ар бир эркек өзүн ойлосун өзүнүн ахиретин ойлосун өзү эсеп берет өзү үчүн эсеп берет биринчи эсеп адам өзү үчүн берет бул бир экинчиси балдарды тарбия кылуу экинчи чоң жоопкерчилик аялдардыкы балдарды ушу төрөгөн балдарын уулдарын кыздарын ыйманга тарбия кылуу Elhamdülillah uyattığı o kadar <laughs> bir Birinci la ilahe illallah. Allah diye sözde üret öyle. Kur'an da üret Darat da üret öyle. Cerat uçu, akide, işenimler de üret öyle. İslam'ın bağlılıklarının ağız bası da üret öyle. Ha. Peygamber Hazreti Han, birinci sözü? La ilahe illallah olsa, akırkı sözü la ilahe illallah olsa, min yıl yaşasa dağı, al sorak bir beyt Ana. Amal, amal. Kelimanı üret öyle. жети жашарында намазды үйрөткүлө дейт он жашарында алса бир аз уруп койгула балдардын төшөктөрүн кыздардын төшөктөрүн он жаш кезинде уже бөлөк бөлөк кылып койгу ага чейин аралашып жата берет он жаштан кийин бөлөк бөлөк кылып кою балдар кыздар бөлөк балдарды тарбия кылайлы кыздарды кандай кичинесинен жоолукка көндүрөйлү кичинесинен жоолукка көндүрөйлү кичинесинен уяттуулукка көндүрөйлү тамактын адеби тазалыктын адеби

Cevap gerçilik var. Şunun için inşallah bu Allah'ın yoluna çıkıp mahram menin, toğluk pardan menin. Toğluk mahram, toğluk pardan menin. Allah'ın yoluna çıkıp. Cana hadis-i şeyneviz, işim ne oldu? Birinci gel hadice, en birinci iman getirgen geltirgen neviz? i En birinci Allah'ın yoluna malın sarptağın hadis-i İng En birinci özünün canın kurbanlık çalgan ha, sumayya Neviz. Vardık ayaldar da. аялдар умар разиху анху умму жамил деген карындашынын себебинен мынакей исламды кабыл алган усман ал алдағы алхамдулиллях аялдың себебінен исламды кабыл алган чоң халифа екі чоң халифа халифатшылығы иш қылғандары құран қанша деген іштерді қылды умар р қанша дин таркатты усман құран топтады қанша деген дин таркатты ушунун баардык сооптор аялдарга кетип аялдар себепчи боло алат экенго пайгамбарыбызга вахий келгенде үйгө ушундай коркуп келгенде биринчи хадичи энебиз көңүл көтөрдү го хадичи энебиз көңүлүн көтөрдү го коркпоңуз алла сизди текке кетирбейт текке салбайт сизди эч качан алла кор кылбайт кыжалат кылбайт сиз жакшы адамсыз сиз адамдарга пайдаңыз жетип турат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга хадич энебиз ушундуй айтып атат сиз меймандоссуз дейт Siz tuğançılık mamileğini bekem karmakan kişisiz. Siz kesip yiyecek adamla kesip tahap veresiz. Mümkünçülüğü çektirip kalan invalidlerin cevap gerçeği Ha, hakikatın yolunda kınalganlara daima cerdan verip turas. Siz de Allah teke getirip ettiniz. Hadi çeneyiz götürdü o. En birinci hadi çeneyiz. Hadi çeneyiz iman getirip, iman getirgenden giyin hele davatın başladı Demek Demek korumadığı ayarlar dağı güyelerine cerdan veriyorsun. Din cahatında. Din чогуу дааватка чыгуусу аталарын агаларын тайкелерин инилерин балдарын дааватка чакырганда то есть ыйманга динге чакырганда аларды намазга мечитке жиберип туруп дааватка чыгарганга төрт айга кырк күнгө ошого альхамдулиллах үйдө отуруп ошончо соопторду алсаңыздар болот апталык таалим бар апталык таалимге катышып туруңуздар эки ай таштап үчүнчү айда альхамдулилла масурат менен үч күнгө чыгып туруңуздар үш жолу чыгып келгеннен кейін он беш күнгө бар он беш чыггндан кийин альхамдулиллях машвара кылып т кырк күн бар негізі бірақ үйдің амалдары үйде кеңеш болсын үйде сүннөт болсын үйде жөнөкөйлүк болсын үйде ұяттылық болсын үйде ибадат болсун үйдө куран окуу болсун үйдө таалим болсун үйдө альхамдулиллях амалдар болсун пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламдын амалдары үйде дауат тәлім зикир ибадат кызмат қайсыл жерде болса алла таалам ошол жерге хидаят берет ошол жерден хидаят таркатат алла таала ошон үчүн иншаллах ниет кылайлы урматтуу эне эже карындаштар алла таалам баарыбызга тоофик берсин азыр кезекти суроолорго берейли